Европаның бір қатар мамлекеттерінде жана Орусияда коронавирус күч алғандығына байланыштуу карантин киргизилип жатат. Ал эми Кыргызстанда азырынча эпидемиологиялык кырдаал кыйла туруктуу. Борбор кала, Бишкек сары, ал эми калган региондор жашыл зонада. Андыктан өлкөгө толук локдаун киргизүү маселеси азырынча карала элек. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча коронавирустан стационарларда 680 бейтап, амбулатордук түрдө 687 адам дарыланууда. COVID-19 менен катар акыркы күндөрү тумоологондор көбөйдү. Өзгөчө балдар сыркоолоп, ооруканаларда орун жетишсиз болуп жаткандыгы айтылууда. Адистердин айтымында мындай учур ар жыл сайын күз-кыш мезгилинде болуп келет. Жылда ушу сезондук оорулар менен байланыштуу сезондук сасык тумоо, грипп жана башка курч респиратордук оорулар катталат. Бул оорулардын айта кетсем эч кандай баягы чыр-чуу салуунун кажети жок, анткенде эпидемиологиялык ситуация жылдагыдай эле эч кандай айырмасы жок. COVID оорусу боюнча деле айта кетсек, азыркы учурда абал туруктуу деп эсептесек болот. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 180 миңден ашык адам илдеттилештирген. Тилекке каршы 2658 адам ооруну жеңе албай каза болду. Өлкөдө күн сайын 100 ашык адамдан вирус табылып жатса дагы, көпчүлүк эң жөнөкөй санитардык талаптарды унутуп бейкапар жүрөт. Адамдардын өзүнүн жана башкалардын ден соолугуна болгон мындай кайдыгер мамилеси кооптуу жагдайды жаратышы мүмкүн. Биз деле эмет көтөт койсузбу, жалкоолонуп маска тагыңыз келбейчи. Бирок сам деле эметиш керек да, маска тагыш керек, сактаныш керек. Ну, ответственность, если ты знаешь, что ты болеешь, и ты выходишь там без маски и заражаешь всех подряд, то ты как бы не думаешь о других, о себе тоже не думаешь. Вот. И если там ты берешь ответственность, сидишь дома там 14 дней, лечишься, а потом уже выходишь, тогда, наверное, это другое дело. Акыркы суткада өлкө боюнча 10817 адам коронавируска каршы эмдөөдөн өттү. Бул көрсөткүч республикада эмдөө процесси жай жүрүп жаткандан кабар берет. Калктын 65-70% иммунитет пайда болгондо гана вирустун тарашы токтойт деген дарыгерлер жарандарды вакцина алууга чакырышат. Коронавирус оорусундагы өлүмгө учураган учурларды байкасак дагы, көбүнчө бул адамдар баягы эмдөөдөн баш тарткан адамдар болуп эсептелинет. Ошондуктан эмдөөнүн пайдасын айткыбыз келет. Жана ошондой эле сезондук грипп, сасык тумоо оорусу башталгандыктан сезондук сасык тумоого дагы эмдөөгө чакырат элек. Учурдагы эпидемиологиялык кырдаал бет капты чечип, социалдык аралыкты сактоону унутууга жол бербейт. Ал эми оорунун белгилери пайда болгон учурда сөзсүз медиктерге кайрылуу зарыл. Автандил Бактыбеков, СМБ Күсөнов, СТВ.